Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Ахматбек Келдибеков доктордук диссертациясын жазган. Анын темасы Кыргыз Республикасынын фискалдык саясатынын базар экономикасы шартындагы социалдык экономикалык натыйжалуулугу деп аталат. Аны талдоо былтыр жайында кафедралык деңгээлде гана өткөрүлгөн. Диссертация Кыргыз экономикалык университетинде каралып, ага 10 ашпаган адам катышкан. Биринчи баскычта бардык мындай эмгектерди эле илимий иш оңдоп түзүүгө жөнөтүлгөн. Бирок айрым маалымат булактар аны жарабай калып деп бурмалап жазып чыгышкан. Мен ошону илимий иштерди тейлеген катары мен диссертациянын баарына ошол деңгээлде катышам дайыма. Айтам өзүм сөзүмдү. Албетте ар бир иште кемчилик болот, сөзсүз. Сразу өтүп кеткен киши болбойт кафедра деңгээлинде. Эки кафедра бириге өткөздүк да. Эми анан ушу илимди түшүнгөндө эле, түшүнбөгөндө эле мына жактаган аттыр. Ай, Келдибеков иш специалист катары аябай тың. Мен ошону жакшы билем. Кандидаттыгына жактаганда мен сүйлөгөм. Анан эми бирөөнүн убас оонун коркуп мындай бир бул заказды бир акчалы болуп жаштырган болуш керек бирөө. Мен ушундай түшүнөм да. Мындан тышкары кээ бир басылмалар депутат экономика илимдеринин доктору болуу үчүн илимий ишти 15,000 долларга сатып алган жана диссертацияны караган адамдарга акча таратты деп жазышкан. Мунун чынтөгүнүн жокко чыгарган диссертациянын илимий жетекчиси Элмира Жумалиева белгилүү саясатчыны каралуу максатында болуп жатканын кошумчалайт. Өзү аракетин кылып 10 жыл эле бул тема бекилген. Ошонун үстүндө иштеп жаткан. Анан кийин ушу мен жазып бердим, менин убактым жыгадан көп эмес ал кезде, туурабы? Анан бул мындай туура эмес сүйлөшкөн туура эмес го деп ойлойм да, ушу жазып берди, анан мындай акча алды деп. Мен бул маселелер боюнча чынын сотко да берем. Анан буга эмне үчүн мындай тоскоолдук кылып, буну эмне үчүн көрө албастык кылып ушундай нерселерди чыгарган мен билбейм, бул саясатпы же эмне беле, ушундан эмнеден келип чыгып атканын такыр мен түшүнүгүм жок да. Мындан улам эмгекти белгилүү ишмер жазгандыктан эле эптеп элге жаман көрсөтүүнүн ыкмасы катары пайдаланып жалган маалыматтарды тараткандарды жазага тартуу сунуштары айтылууда. Биздин университет биригип жана кесип сотко бериш керек. Адистер Келдибековдун иши өлкө экономикасынын өнүгүшүнө чоң салым кошо турганын айтышат. Менин оюмча бул фискалдык саясат тармагындагы иш жакшы алдыга жүрөт. Бул да кандайдыр бир деңгээлде жардам берет, илимий болгонуна салым кошот дегендей. Ошо мамлекеттик программаларга дагы салымын кошот. Ошонун дагы камтылган жерлери бар экенин мен өзүм жеке көрдүм да. Маалым болгондой, докторлук диссертацияны жактоо оңойго турбайт. Ал үчүн бир топ убакыт талап кылынып, илимдин кандидаты бир нече баскычты башынан өткөрөт. Эң маанилүү баскыч болуп, акыркы жактоо күнү эсептелет. Ага чейин жөн гана даярдыктар көрүлөт дешет адистер. Я присутствовал на защите Келдибекова еще, кажется, 2007. Акматбек Келдибековду мен мыкты мамлекеттик жетекчи катары билем. Ал 2008-жылы кандидаттыгын жактаганда профессорлор кеңешмесинде мен да болгом. Ошондо бул адам илимий ишин мыкты жактап чыкканын көргөм. Анткени мамлекеттик кызматта ошол багытта жетекчи да болуп иштеди. Экономика жаатында Келдибеков мыкты адис деп эсептейм. Учурда Ахматбек Келдибеков диссертациясы боюнча кафедралык кароодогу кошумчаларды ишке ашыруу үстүнөн иштеп жатат. Ал эми илимий иш бардык этаптардан өтүп, соңку жыйынтык чыгарууга дагы 2 жылдай убакыт зарыл. Наргиза Бекжанова, Чыңгыс Айбашев, Каныбек Темиров, 7-канал, Бишкек.